Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер! Кыргыз билим берүү академиясы сегизинчи класстын окуучулары үчүн арт өнөркана, көркөм өнөр чыгармачылыгы, кол өнөрчүлүк жана музыка аттуу инновациялык профилге чейинки программаны тартуулайт. Программанын башкы жаңылыгы — аралаш предметтик сабактардын интеграциясы. Биз бирдиктүү системага үч негизги багыттагы бириктирдик. Алар — сүрөт искусствосу, музыка жана заманбап технологиялар. Программа жылына 68 саатка эсептелген, жумасына 2 сааттан. Бул жергиликтүү долбоордук ишмердүүлүккө басым жасоого мүмкүндүк берет. Ар бир сабак — бул жаратмандыкка толгон жандуу процесс. Түс, форма жана гармония тууралуу теориялык билимдер дароо практика менен бекемделет. Алгач эскиздерден баштап санариптик макет же даяр кол өнөрчүлүк буюмдарга чейин жасалат. Урматтуу педагогдор, программа менен иштөөдө төмөнкү негизги аспектилерге көңүл буруңуздар. Биринчиден, бул баа коюлбаган эркин чөйрө. Мектептик талантты ташкындаган чыныгы борборго айланышы керек. Мугалимдердин башкы милдети — өспүрүмдөргө ката кетирүү коркунуч сезиминен алыстатуу, эксперимент жасоосуна шарт түзүү. Экинчиден, практикалык багыттуулугу. Окуучулар арт дизайн, так, дабыш үн иштеп чыгуу жана санариптик технологиялар тармагын реалдуу көндүмдөргө ээ болушат. Үчүнчүдөн, кесипке багыт берүү. Окуучуларды креативдик индустрия рыногу менен жакындан тааныштырууга жана келечектеги профилин аң сезимдүү түрдө тандоого жардам берет. Программа ийкемдүү түзүлүшкө ээ жана өлкөбүздүн каалаган мектебинин ресурстарына оңой ылайыкташат. Окутуунун натыйжасында биз окуучуларда көркөм табитин гана эмес, сынчыл креативдик ой жүгүртүүгө жана келечектеги кесипти туура тандоого багыт беребиз. Баардык методикалык материалдар, программалар, презентациялар Кыргыз билим берүү академиясынын расмий сайтына жайгаштырылган. Жаңы окуу жылыңыздарга ийгилик каалайм. Балдарыбыздын чыгармачыл дараметин биргеликте ачалы.